Атамекен саяси партиясының қамақтағы лидері Өмірбек Текебаев менен экс-министр Дүйшенқұл Чотоновтың ішін қайра қару 29 августқа белгіленді. Алақта жатқан саясатшылардың адвокаттарының айтымында жақтаушылар Текебаев мен Чотоновты өлкөдөн сыртқа шығып кетпеу жөнді тілғатымен алақтан бошотуын сұранып, бөгөт чарасын өзгертуіне өтініп сотқа қайырылышқан. Өмірбек Текебаев мен Дүйшенқұл Чотоновқа байланышты ішті қайра қару үшін материалдар Бишкектің 1 май райондық сотына 23 августа келіп түшкен. 21 августа жоғарғы сот алақта жатқан саясатшы Өмірбек Текебаев мен экс-министр Дүйшенқұл Чотоновты қағарата шыққан, бұға ченкі соттық чешімдерді жоқ қочығарып, ешті қайра башынан қару үшін 1 май районды сотына живерілсін деген чешім шығарған. Өмірбек Текебаев мен Дүйшенқұл Чотонов, россиялық кишкер Леонид Маевскийден көрсетмесі ойынша, коррупция беренесімен айыпталып 8 жылға еркенен ажыратылған. Бұйыл 3 майда жоғарғы сот Өмірбек Текебаев мен Дүйшенқұл Чотоновтың ішін жаңы жағдайлар бойынша қайра қарап, үй мүлкін конфискацияға алудан шығарғы үкімді өзгертусіз қалдырған. Алмазбек Атамбаевтың мурдагы айдоочусу жана кеңешчиси Икрамжан Илмияновтун иши боюнча соттук отурум жактоочунун келбегендигине байланыштуу жылдырылды. Кийинки процесс 29 август өтөт. Икрамжан Илмиянов алдамчылык жолу менен чет элдик компаниядан 150 000 доллар пара алган деп айыпталууда. Тергөөнүн жыйынтыгы менен ага карата өзгөчө ири өлчөмдөгү алдамчылык беренеси боюнча кылмыш иши козголгон. Мурдагы президент Алмазбек Атамбаевдин жакын адамдарынын бири катары саналган Икрамжан Илмиянов былтыр 20 октябрда Россияда кармалып Кыргызстанга жеткирилген. Учурда ал УКМКнын тергөө абагында кармалууда. Гезек жан сакчысына жетти. Буга чейин адвокаты камалган ички иштер министринин мурдагы орун басары милициянын генерал-майору Курсан Асановдун эми айдоочусу. Ошол эле убакта жан сакчысы 22 жаштагы Дамирбек Пайзылда уулу кармалып, 2 айга номер 1 тергөө абагына киргизилди. Чечим Бишкектин 1 май райондук соту тарабынан кабыл алынды. Башкы прокуратурадан билдиришкенде Дамирбек Пайзылда уулу Алмазбек Атамбаевка байланыштуу кылмыш ишке тиешеси бар документ жана башка буюмдарды мурдагы президенттин тарапташтарына мыйзамсыз өткөрүп берүүгө катыштыгы бар деп айыпталууда. 23 августта анын колуна кылмыштын катышуучуларынын түрлөрү жана кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу беренелери боюнча шектүү экени тууралуу маалымдама тапшырылган. Козголгон кылмыш ишин учурда аскер прокуратурасы иликтеп жатат. Буга чейин Дамирбек Пайзылда уулу мурдагы президент Алмазбек Атамбаевди кармоо операциясындагы мыйзамсыз иштерге байланыштуу суракка чакырылганы айтылган эле. Белгилей кетүүчү жагдай, милициянын сержанты Дамирбек Пайзылда уулу генерал-майор Курсан Асанов кызматтан бошотулгандан кийин көп өтпөй жумушунан айдалган. Кыргызстанда жыл башынан бери 6 жактоочу камалды. Адвокаттар кеңеши муну алардын ишмердиги менен байланыштырууда. Аталган маселе ушул жумада жыйында талкуулана турганы маалымдалды. Адвокаттар кеңеши жактоочулардын макамын коргогон мыйзамда сакталбай жатканын билдирүүдө. Алсак Кыргызстандын адвокатурасы жана адвокаттык иш жөнүндө мыйзамга ылайык жактоочу иш учурунда айткан сөзү үчүн жоопкерчиликке тартылбайт. Бирок кесиптик ишинде мыйзам бузган деп шек саналса, башкы прокурор же анын орун басарлары кылмыш ишин козгой алат. Бир катар саясатчыларга жактоочулук кылып жүргөн Икрамидин Айткулов мурдагы ички иштер министри Курсан Асановдун кызыкчылыгын коргоп чыккан эле. Бирок 22 августта Бишкек шаардык милициясы аны кармап бир күндөн кийин үй камагына чыгарган. Икрамидин Айткулов алдамчылык боюнча айыпталууда. Адвокатка жана анын уулуна каршы 2 жаранан арыз түшүп, алар ири суммадагы акчаларын кайтарып бербей койгонун билдиришкен. Учурда сотко чейинки өндүрүштүн алкагында тергөө иштери жүрүп жатат. Абактагы саясатчы Садыр Жапаровдун уулу Дастан Садыр уулу жол кырсыгынан улам каза болду. Милициядан кабарлашкандай, авария 22 августта кечки саат 14 чамасында Бишкектин Көк Чара айылында катталган. Садыр Жапаровдун уулу Дастан мотоцикл менен катуу ылдамдыкта келе жатып, соода түйүнүн аянтчасында токтоп турган Toyota Matrix үлгүсүндөгү унаага барып урунган. Ошол убакта анын жанында 20 жаштагы бир жүргүнчү кыз бар экени айтылууда. Милиция берген маалыматка караганда, мотоциклчан жигит башка машина менен кагышып кетпейин деп андан качканга аракет кылып, бирок башка бир унааны сүзүп алган. Жол кырсыгынан кийин жабырлануучулар ооруканага жеткирилген. Дарыгерлердин айтымында Дастан Садыр уулунун 12 кабыргасы сынып, өпкөсүнө кирип кеткен. Сан сөөгү, жамбаш сөөгү, кашка жириги да сынган экен. Алган оор жаракаттарынан улам ал 3 күн ооруканада комада жатып, бүгүн болсо жандандыруу бөлүмүндө көз жумду. Садыр Жапаровдун улуу баласы Дастан Садыр уулунун сөөгү Скол областынын Түп районунда Кең Суу айылында жерге берилет. Мындан улам жогорку кеңештин экс депутатынын адвокаттарды Садыр Жапаровду уулун акыркы сапарга узатуу зыйнатына катышууга мүмкүнчүлүк берүүнү суранып, жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматына кайрылганы жатышат. Маркум Дастан Садыр уулу 4-1 тууганын улуусу, куралдуу күчтөрдүн курамындагы улуттук гвардияда кызмат кылган. Ал 14 августта 27 жашка толуп, кырсык болгон күнү Ысык Көлдөн келе жатканы маалым болду.
Каракөл шаарында кош бойлу келинди учура сүзгөн айдоочу кармалды. Жалал-Абад областык жол кыймылын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгы берген маалыматка таянса, кылмышка шектүү авария болгондон кийин эле кармалган. Алдын ала алынган маалыматтар боюнча 20 жаштагы айдоочу мас абалында болгон. Учурда тергөө медициналык экспертизанын жыйынтыктарын күтүп жатат. Эске салсак, каргашалуу окуя 24 августка караган түнү болгон. Ал күнү жубайлар Каракөл шаарында кафелердин биринен чыгып, кетүүгө даярдам жолдун четинде тротуарда турушканы ошол жердеги видеокамерага түшүп калган. Ал жерде көрүнүп тургандай катуу ылдамдыкта келе жаткан Honda Fit үлгүсүндөгү унаа кош бойлу келинди уруп кеткен. Жабырлануучу ооруканага жеткирилип, бирок эсине келбей көз жумган. Ал эми анын ичиндеги баланы аман алып калуу үчүн дарыгерлер операция жасашкан, бирок наристени сактап калууга мүмкүн болгон эмес. 24 жаштагы келин 8 айлык кош бойлу болгону айтылууда. Анын артында 3 жашар баласы калды. Эки күн мурда Кыргызстан-Тажикстан чек арасында чырдын келип чыгышына себеп болгон курулуш иштери бир жумага токтотулду. Учурда эки өлкө чектешкен аймакта абал тынч. Бул тууралуу жергиликтүү бийликтин өкүлдөрү кабарлашты. 24 августта Баткендеги Лейлек районуна караштуу Жаңы Жер айыл аймагына караштуу Борбордук айылында чек ара чыргатталган. 20га жакын тажикстандык жаран Аксай айыл аймагынын Көк Таш айылында курулуп жаткан жолго нааразычылык билдирип чыгышып, тосмо куруп жаткан кыргызстандыктардан ишти токтотууну талап кылып, ал жер тактала элек тилке экенин айтышкан. Андан соң алар курулушту буза башташкан. Окуя болгон жерге чек ара кызматкерлери жана тартип сакчылар барышып, бирок ортодо пикир келишпестик жаралып, тажикстандыктар аларга таш ыргытып, колундагы куралын тартып алууга аракеттенишкени айтылууда. Бир тартип сакчыны өз аймактарына алып кирип кетип, урток моко алышкан. Абал курчуп кетпеш үчүн кыргызстандык чек арачылар эки жолу асманга ок атканда чогулгандар тарап кетишкен. Эки тараптын жаңжалына милиция кызматкеринин мээси чайкалып, сол таманынан моюнунан жаракат алган. Учурда ал Кулунда айылынын ооруканасына дарыланып жатат. Кечээ Лейлек районунун акими менен Тажикстандын Кыргызстанга чектеш Гафуров район жетекчиси менен жолугушуу болуп, чек арага жакын аймактардагы курулуштарды убактылуу токтотуу чечимин кабыл алышты. Алар Баткен менен Согди областтарынын жетекчилерине атайын сунуш кат жазып, чек ара аймагында курулуш жүргүзүү маселесин чечип берүү жөнүндө өтүнүч менен кайрылышкан. Маселе бир жаңсыл болгонго чейин Тажикстан тарапта да курулуш иштери токтотулду. Ошто 5 үйдүн чатыры өрттөнүп кетти. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинен кабарлашты. Карасуу районунун Кызыл Кыштак айылынын Якубов көчөсүндө жайгашкан 5 турак үйдөн чыккан жалынды токтотуу үчүн Ош шаардык номер 12 аскерлештирилген өрт куткаруу бөлүмүнөн 4 бөлүм тартылып, алардын жардамы менен от түшкү 1:30 чектөөгө алынып, дагы 1:30 сааттан кийин толугу менен өчүрүлдү. Өрттөнгөн жердин жалпы аянты болжол менен 268 чарчы метрди түзөт. Учурда келтирилген чыгымдар жана өрттүн келип чыгуу себептери аныкталууда. Ал эми 5 күн мурда үй тиричилик техникасы сакталган кампадан чыккан өрттөн жабыркаган 2 адам ооруканадан чыгарылды. Тилсиз жоодон улам иске ууланган 31 жана 33 жаштагы жарандардын учурдагы абалы канааттандырарлык экени маалым болду. Эске салсак, 21 августта Бишкектеги Москва жана Интергелпо көчөлөрүнүн кесилишиндеги Фрунзе заводунда жайгашкан кампа өрттөнгөн. Жалынды өчүрүүгө жалпы жоондон 8 унаа тартылып, от 1 суткадан кийин гана толугу менен өчүрүлгөн. Бул кырсыкка байланыштуу өрт коопсуздук эрежелерин сактабаган үчүн кылмыш иши козголгон. Катуу жааган жаандан улам Чопон Ата шаарын каптаган селдин кесепети жоюлду. Такталган маалымат боюнча нөшөрлөп жааган жамгырдын кесепетинен коктук олоттордон сел жүрүп, Чопон Ата шаарынын Совет Колесников көчөлөрүндөгү арыктарга суу атпай, 15 турак жайдын, 5 дүкөндүн, 6 кафенин, 2 банктын короолорун каптаган. Табигый кырсык болгон жерде өзгөчө кырдаалдар министрлигинин 31 куткаруучусу иштеп, алар мотопомпа, грейдер, экскаватор, суу сордуруучу унаанын жардамы менен иш алып барышты. Ошондой эле жергиликтүү тургундардан 40 жана авариялык куткаруу топтордон 50 адам тартылып, ошол эле күнү түштөн кийин селдин кесепеттерин жоюу иш чаралары толугу менен аяктады. Таштар Ата тоосуна 1 тоннадан ашык таштанды чогултулду. Өткөн жума күнү улуу кичүү дебей 100 ыктыярчы аймактык калдыктардан арылтууга киришип, бири бири менен атаандаша иштеп жатышты. Анткени ар бир таштанды үчүн упай көрсөтүлгөн. Эко-квест деп аталган мелдешке 6 команда катышты. Анын мүчөлөрү желим жана айнектерди кайра иштетүүгө жөнөтүү үчүн бир капка чогултушту. Калган калдыктар таштанды полигонуна жөнөтүлдү. 6 саатка созулган квест аябай кызыктуу өттү. Командалар экологияга байланыштуу суроолорго жооп беришти. Ар бир туура жооп үчүн бир упай берилди. Ошентип акырында жеңүүчүлөр аныкталды. Мыктылардын мыктыларына белектер тапшырылды. Бул эко квест туулган жер социалдык инвестициялык программасынын алкагында 2 жылдан бери өткөрүлүп келет. Уюштуруучулар айлана чөйрөнүн зыяндуу заттар менен булганышы боюнча маселени кыргызстандыктарды экологиялык маданиятка үйрөтүү менен чечсе болот деп ишенишет.
Мы уверены, что чистое будущее в чистом настоящем. Без ишенебиз, таза келечек азыркы тазалыкта. Ошондуктан эко-волонтер долбоору экологиялык маданиятты өнүктүрүүгө жана айлана чөйрөгө этаттык менен мамиле кылууга багытталган. Биздин эко-волонтер долбооруздун негизги максаты да адамдарды экологиялык маданиятка жана жаратылышка абайлап мамиле кылууга үйрөтүү. Бүгүнкү иш-чарага жалпы жондон 100 ашуун адам катышты. Алардын ичинде биздин компаниянын кызматкерлери гана эмес, бул маселеге көңүл кош караган шаар тургундары да бул акцияга кошулушту. Я бы хотела призвать молодежь, чтобы не засоряли. Мен жаштарды, таштандыларды таштауго, ар дайым өздөрүнүн артынан тазалап кетүүгө чакырат элем. Келгиле, биздин таза Кыргызстанды көзүбүздүн карегиндей сактайбыз. Бишкек-Москва теміржол қаттамына билеттер дейлік 20%-ға чейін арзандайды. Россиялық Қырғыз теміржол ишканасымен жетишілген мақылдашуға лайық, жеңілдіктер сынау иретінде 2020 жылдың 1 январынан тарта киргизилет. Ага лайық Бишкек-Москва қаттамына билеттер вагонның категориясына жараша 18%-дан дейлік 20%-ға чейін арзандайды. Жеңілдіктер эмки жылдың 31 мартына чейін беріліп, жиынтығына жараша аны біротоло киргизуу маселеси каралат. Бұл маалыматты Кыргыз теміржол мамлекеттік ишканасы да растады. Кыргызстанда улуттуу көчмөндөр оюндары 15 сентябрда Талас облусунда башталат. Бул тууралуу дене тарбия жана спорт мамлекеттик агенттигинин директорунун орун басары Канатбек Арпачиев билдирди. Анын айтымында оюндар көк бүрү боюнча мелдештер менен ачылат. Жалпысына программа улуттук спорттун 10 түрү кирди. Алар боюнча ар бир 7 областтын жана Бишкек менен Ош шаарларынын өздүк курама командалары катышат. Ат оюндары Талас шаарында ипподромдо, күрөштүн түрлөрү ден соолукту чыңдоо борборунда жана тогуз коргоол оюну шаардын жанындагы интернатта өтөт. Маданият, маалымат жана туризм министринин орун басары Кайрат Иманалиев белгилегендей, спорттук оюндардан тышкары маданий иш-чараларды өткөрүлүп, этнобазарлар болот. Эске сала кетсек, былтыр күзүндө Ысык Көл облусунда 3-чү дүйнөлүк көчмөндөр оюндары өткөн. Анда оюндар Чолпон Ата шаарында ат майданында жана Кырчын жайлоосунда өткөрүлгөн. Спорттун 37 түрү боюнча мелдеште өткөрүлүп, ага Спорттун 37 түрү боюнча мелдеште өткөрүлүп, ага 74 өлкөнүн 2000ден ашуун спортчусу катышкан. Эми кийинки дүйнөлүк көчмөндөр оюндары 2020 жылы Түркияда өтөт. Ал эми улуттук көчмөндөр оюндары Кыргызстандын ар бир облусунда жыл сайын болуп турат.